Азамат Бакирович, суммасын так айтып койсоңуз. Суммасы 30 миңден баштап 50 миңге чейин. Ички иштер министрлигинин жол уюмунун коопсуздугун камсыздоо башкы башкарманын башчысы Исраилов. Урматтуу Алишер Ташбаевич, туптуура айттыңыз. Баягы биринчи окуумга алып келгенде ушунун баарын, ушуну механизмдердин баарын иштеп чыккыла деп тапшырма бергенсиңер. Биз ошонун негизинде атайын ведомстволор арасындагы аралык жумушчу топ түзүлгөн. Аяка деген кызыктар, ведомстволор, министерстволор баарын өкүлдөрү кирген. Ал боюнча силер бияктан бир катар суроо, тапшырма бергенсиңер. Биринчиси, бул деген канча ушу автоунаалар ушу тонировкага алат, алышы мүмкүн деп. Биз деген эми мурун кийин мындай берилбептир. Биздин жумушчу топ иштеп чыгып, бир 15 миңден 25 миңге чейин деп атабыз да. Анткени деген ар кандай методика менен да санап көрдүк. Мисалы, бир жылда бир 3000 автоунааны биз ушу тонировканы уруксатсыз тагып жүргөн үчүн аныктайт экенбиз. Эми алда даже ушу 20 проценти кармалды десек да, бир 15 000 машина болот экен. Андан кийин жанакы канча жаңы машиналар бар, алардын да эсебинен алып, ошондон чыгардык. Анан экинчи болсо, Алишер Ташбаевич, өзүңүз эсиңизде болуш керек, кандай светопропусканиясын кандай кылып, канча процент бересиңер дедиңиз. Биз ошо жумушчу топ менен иштеп чыктык. Ушул эгерде биз бир ограничение кылып койсок, мынча процент депчи, алда жана тонировканы сатып алган кишини улам улам тосуп, улам улам биз текшерип туруш керекпиз да. Ал деген мисалы, 60% деп алып алып, балким 40 проценттик тагып турат. Ал дагы мындай айтканда көп мүчүлүшкө алып келет. Улам алган киши улам тосуп, улам текшерип. Андан тышкары дагы бир маселе, бул деген биздин кызматкердин баарын жана тахометрлер менен биз алып бериш керекпиз. Ал да бир топ акча каражаттар кетет. Ошондуктан биздин оюбуз, ушу жумушчу топтун, эч кандай ограничение кылбасак, ар бирөө өзүнө ылайыктуу эметет. Но ушу бир 40 пайыздан ылдый кылбасак, андан ылдый уже такыр эле караңгы көрүнүп калат да. Бирок эч кандай ограничение кылбай атабыз, анткени кээ бирөөгө өзүнүн физиологический состояниясына жараша бирөө 70 проценттен жакшы көрөт, бирөөсү 60тан, бирөөсү 30 проценттен деле жакшы көрөт. Өзү кандай айдай алат. Андан дагы бир маселе болду эле, ушул тонировканы каяктан чаптатасыңар, ушундай кандай болот деп. Бул тонировкага уруксат алгандан кийин ар бир жаран өзү каалаганын чаптап алат. Эми баягы өзүнө жараша, азыр өзүңөргө белгилүү болгондой, 200 долларга чейин пленкалар бар, абдан жакшы качествосу, тыштан көрүнбөсө да, ичинен тышты жакшы көрүнөт. Өзү тонировка алгандан кийин чаптап алат. Анан ким уруксатты ким берет деген. Муну деген уруксатты эч жака барбаш керек. Муну жанакындай эле атайын иштеп чыктык. Минцифрада бар болчу. Акчасын счетко түшкөндөн кийин эле аты жөнүнө келет, өзүнүн ИНН менен кетет. Анан кайсы машинеге деп жазат. Андан кийин эле биздин мына унаа мамлекеттик мекемеге, учеттун баары ушул жакта да, аяка түшөт. Аяктан деген ушул Карчек системасына машинеге тонировкага уруксаты бар деп, ошо төлөнгөндөн баштап алат. Ага деген бир жака барып, анан деген аяка очередьке туруп, анан тиги ар бир областта, ар бир райондо ал ошол мекеменин филиалы болуш керек. Ал деген бир топ мүчүлүштөрдү алып келет экен. Анан кандай, канча мөөнөткө бересиңер деген маселе болгон. Ал бир жылга берилет. Анан ошо бир жылдын ичинде эгерде автоунааны сиз алып алып, бир жылдын ичинде сатсаңыз, ушул автоунаа менен кошо да тонировканы сатып ийсеңиз болот. Мына ушул автоунаанын мөөнөтү 3кө чейин, мына переоформление кылганда. Жок, алып калам десе, алып калып туруп, өзүнүн атынан башка автоунаасына ушул тонировканын уруксатын узартса болот да, бирок ошо мөөнөтү бүткөнгө чейин. Анан дагы бир эмесе, өзүңүз сурадыңыз эле, кайсы автоунаалардын кайсы түрлөрүнө берилет деп. Биз ушу тех регламент боюнча М1 деген эле автоунааларга беребиз. Бул деген жеңил эле автоунаалар, эч кандай таксилерге, бустарга, грузовой транспортко, жүк ташуучу автоунааларга берилбейт. Бир эле ушу жеңил автоунааларга. Анан деген дагы бир маселе болот, ошо транзитный автоунаалар кандай болот деп. Ошо Кыргызстанга келип автотурист болобу же транзит болобу. Мисалы, Өзбекстандын тажрыйбасын көрсөк, аякта деген ушу 15 долларга. Турист болуп кирсеңиз, границадан төлөп туруп, өзүнүн машинеңе эметсе болот. Ал боюнча Минэкономика иштеп атат. Если эгерде ушу закон кабыл алынса, биз дагы Өзбекстандын ушу кирген тонировкаларын законный деп кабыл алсак, биздики да ошондой болуп, биз да ошондой кадамга бара алабыз. Андан тышкары, ушуну сураганыңар эле, ушу жана «единое окно» деген ошол принцип менен берсе болобу деп. Албетте, болот, жанакындай электрондук форматта берет. Анан ушу мыйзамдуулугун, тонировка тагып жүргөнүн мыйзамдуулугун кандай текшерсе болот деп. Жанакындай эле Карчек системасына киргизилет ар бир эмет. Андан тышкары, биз азыр деген жумуш топ менен атабыз, балким, ушул лобовойуна QR код да тагып беребиз кээ бир отдельный случайларга. Анткени баягы биякта суроолор болгон, интернет жакшы кармабаган жерде же ушундай болуп калса деп. Бирок эми азыр мобильный интернет Кыргызстандын бүт жерин эле, мындай аймактардын баарын алды дейм. Бул деген, бул боюнча анчалык мүчүлүштүктөр болбойт болуш керек. Анан дагы бир суроо эле: ким ушу автоунаалардын, тонировкасы бар автоунаасын базасын түзөт деген. Бул боюнча чечилди. Бул Ички иштер министрлигинин, унаа министрлигине караштуу унаа мамлекеттик мекеменин базасында болот. Анан деген ушул базага доступ берсек болобу? Анткени деген баягы биякта сөз болгон, народный инспектор дегендей киргизсек болобу деп. Алдай албетте болот. Карчекке ар бирөөнүн доступу бар, ошол жактан эле отражаться этет. Ушул берилген маселелер болчу. Азамат Бакирович, суммасын так айтып койсоңуз. Эки капталан алды да кошо кирип атат да, туурабы? Лоб алдыда кирип атабы? Жок, Мустамбек Шергажиевич, алды эч кандай болбойт, только эки капталы. Эки капталы. Суммасын айтып койсоңор. Суммасы 30 миңден баштап 50 миңге чейин. Жок, силер так айткыла да, өткөндө 30 миң, 50 миң десеңер. Ушунга чейин жумуш топто кимдер бар? Жумуш топ азыр изилдеп атат. Жумуш топтун курамында кимдер бар? Минэконом, МВД, Минфин. Ушунга чейин так эмес экен, 30 миң, 50 миң сомго чейин деген пока так эмес. Так эмес азыр эле. Эми бул жерден караңкылап атканда, бул эми МВДга суроо болуп калат го. Мисалы, ремень безопасности, телефон, алдына бала отургузуп алгандар. Сиз жаңы эле айтып кеттиңиз, тонировка боюнча ограничение жок депчи. Бирөө, может, 90 кылып алышы мүмкүн, бирөө 100, бирөө 30 кылып алышы мүмкүн. Вот ушул боюнча кандай болуп калат? Например, эгерде арткы орундуктардын тонировкасы 100 кылып алгандар бар, чылкый кара. Алдын 30 кыла турган болсо, экөөнүн айырмасы жок да, уже ичинде эчтеке көрүнбөй калат. 50 кыла турган болсо, такыр көрүнбөйт да анда. Анан эми ушуну мына учитывать эттиңерби? Үч немеңер силер: ремень, баланы отургузган боюнча, анан жанагы телефон. Баасы, мисалы, так эмес да, мисалы, 30 миң, 50 миң деп атасыңар. Ушул боюнча мындай бир толук изилдеп көрдүңүздөрбү? Бул суроого жооп берейинчи. Азыркы биздин Кол шаар боюнча орнотулган камералардын баардыгы деген жаңы цифровой камералар. Алардын баардыгы маңдайкы терезеден тартылат. Ошондуктан ошо камералар алдында отурган адамдын ремени барбы же сотовый телефон менен сүйлөшүп баратабы же жаш бала отурабы дегендин баардыгын видео байкоо көрүп турат. Ошонун негизинде биз постоянно муну деген контролдой алабыз. Такабаевич, мындай да, камералар бул светофорлордо эле бар, туурабы? Жолдордо эле бар. Например, шаардын баарында эле камера жок да. Алар кандай болуп калат? Мисалы, Кыргызстан боюнча жок да бул. Бишкекте бар, Ошто болушу мүмкүн, калган жерлер жаңы коюлуп атат. Ошолор кандай болуп калат, мисалы да? Көрүнбөй калат уже мындай Бишкектен чыккандан кийин, уже Сокулукка чыккандан кийин көрүнбөйт. Кайсы камера тартат аякта? Бул камералардын баардыгы азыр деген бүт чоң жолдордун баарына деген биздин маңдайынан тарта турган камералар баары орнотулган. Капталынан деген тартылганда көрүнбөйт. Маңдайынан бүт камералар, азыр орнотулган камералардын баары маңдарынан тарта турган чоң камералар. Алар ошондон толук көрүнөт. Нурбек Такабаевич, ошол камералардын баары именно жол кыймылын бузууларды аныктай турган камералар. Нурбек Такабаевич, мисалы, мындай да, погода начар убактарда, например, караңкыда. Жамгыр жаап атканда, бир начар погодаларда хоть сиз алдына 30-40% кылып койсоңор дагы, бул көрүнүшү начар болуп калат да. Бул эртеңки күнү жол, мисалы, кырсыгы көбөйөт деп, мисалы, ким кепилдик берет? Ар кандай ситуация болуп кетиши мүмкүн да. Мисалы, тонировканын ичиненчи кырсыктар мындан да көбөйүп кетиши мүмкүнбү? Ошону да учитывать этип, мына жакшылап изилдеп көрдүңүздөрбү? Бул чындап келгенде кооптуу нерсе да. Уруксат берсеңиз, урматтуу Русланбек Шергажиевич, албетте, бул тонировка боюнча ошо дүйнө жүзү боюнча биз тажрыйбаны изилдеп көрдүк. Ушул тонировка канчалык деңгээлде ушу жол унаа кырсыктардын болоруна канчалык деңгээлде таасир берет экен, бир да ушундай изилдөө болбоптур. Ошон үчүн биз деген азыр айта албай атабыз да, анткени мындай учет эч качан болгон эмес, бизде, Кыргызстанда да болгон эмес. Ошондуктан момундай жакшы таасир берет же мындай начар таасир берет деп биз айта албай атабыз да. Азамат Бакирович, жанагы тонировканын ошону жок дегенде бир единый кылыш керек да, 30 же 40 же проценттин эмесинчи, 60, 70, 80 депчи. Анан неме, андан кийинки вопросум неме боюнча: кайсы жылкы машиналар кайсы машиналарга коюлат? Например, баасы баардыгына бирдейби ошондочу? Эгерде машина 90-жылкы или 80-жылкы машина или 2020-жылкы машина, баардыгына баасы бирдей болуп калабы? Руслан Шергашевич, туура айтасыз, бул баарына эле, баарына бирдей. Жигулиден баштап азыркы кымбат баалуу жаңы машиналарга да бирдей баада коюлат, ограничение жок. Сунушум, урматтуу Нурбек Такабаевич, мисалы, в основном көпчүлүк катмарларда, мисалы, бир 90-жылкы болобу же 2000-жылкыга чейинки машиналардын бааларын тонировкасынын ичинде ылдыйраак кылсаңыздар, бир 10 000, 15 000ден кылыпчы, андан жогорулагын, мисалы, 30-40 миң аласыздар, ошол жагына карап көрүш керек да негизи. Эми каждый эле кыла албайт го дейм. Эгер силер 30 000 сом, 50 000 сом кылып койсоңор, бул еще бир жылдык, жыл сайын узартып туруш керек буну. Эгерде машина тонировка кылып жүрүп, эртеңки күнү сатыла турган болсо, кандай болуп калат? Жаңы эле, Русланбек Шергажиевич, жаңы эле түшүндүрүп кетпедимби? Эгерде сатылган болсо, сатылса болсо, бул ээсинин өз жеке чечими. Чечими. Ал деген ошо машина менен кошо сатып ийсе болот, ошо мөөнөтү бүткөнгө чейин же өзүнө алып калса болот.